Эгемен Кыргызстандын эркин журналисти, акыйкатты жар салган Мелис Эшимканов тирүү болгондо 60 жашка чыкмак. Ал эми бир тууган иниси Эрнис Асек уулу да журналистикада өзүн таасын көрсөткөн жазмакер, көркөм дүйнөнү аздектеген акын эле. 9-декабрь күнү залкар инсан Мелис Эшимкановдун 60 жылдык эскерүү кечесине Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз академиялык драма театрына саат 10:45ке келүүңүздөрдү өтүнөбүз. Кечеде Мелис Эшимканов аттуу көлөмдүү эмгек, аны менен бирдикте Мелис менен Эрнис аталышындагы китептин бет ачары болмокчу. Мелис менен Эрнис аталышындагы китепте Мелис Эшимкановдун учкул ойлору, ошондой эле Эрнис Асек уулунун ой толгоолору, эсселери камтылган. Иш чарада фото көргөзмө, Мелис Эшимкановго арналган «Коңгуроо» аталышындагы даректүү тасма көрсөтүлүп, жылдын мыкты журналисти аныкталмакчы. Кечени белгилүү композитор, кыргыз эл артисти Түгөлбай Казаков алып бармакчы. Анда эмесе сиздерди 9-декабрда саат 10:45те күтөбүз.